Өлкөбүздүн мектептериндеги жалпы билим берүү сапатына токтоло турган болсок, өткөн жылы жалпы республикалык тестирлөөгө катышкандардын орточо баалы 19,8 болсо, быйыл 121,9 балга чейин жогорулады. Бул акыркы 10 жылдагы көрсөткүчтөргө салыштырмалуу экинчи жакшы көрсөткүч болуп калды. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, быйыл өлкө боюнча жалпы республикалык тестирлөөгө жалпысынан 50,000 жакын бүтүрүүчүлөр катышыптыр. Ошолордун арасынан мыкты даярдыгыңарды далилдеп, алдыга суурулуп чыгып, алтын сертификаттарга ээ болдуңуздар. Бул силердин окуткан эжей агайларыңардын жана албетте ата-энеңердин эмгегинин үзүрү деп эсептеймин. Мугалимдин ар сабактагы эмгеги жана ата-эненин ар күнү көңүл буруусу балдардын окууга болгон кызыгуусун арттырып, ой жүгүртүү маданиятын тарбиялап, эң башкысы жеңишке болгон эрктүүлүгүн калыптандырат. Ошондуктан мектеп мугалимдери менен ата-энелерге терең ыраазычылыгымды билдире кетейин. Себеби коомубузга канчалык көп билимдүү жаштар кошулса, өлкөбүздүн өнүгүүсү ошончолук ыкчамдайт. Бүгүнкү күндө өлкөбүз өнүгүүгө ишенимдүү кадам таштап, бир катар ири долбоорлорду баштап, келечекке дымактуу пландар менен бара жатабыз. Башталган долбоорлордун бардыгы мамлекетибиздин ар тараптан өнүгүүсүнө, ар бир кыргыз жаранынын татыктуу жашоосун камсыз кылууга багытталган. Алардын ичинде билим берүүнүн сапатын жогорулатуу, илим тармагын жандандыруу, ошондой эле жаштардын дараметин арттыруу маселелери бар. Анткени бүгүнкү ыкчам өнүгүп жаткан доордо келечек билимдүү жаштардын колунда болоору даптаана көрүнүп калды. Ошондуктан биз жаштарыбыздын сапаттуу билим алышына көңүл буруп, жаңы замандын балдарына жаңыча мамиле кылуунун аракетин көрүүдөбүз.